Махырга квартира, гелик сураган кыздар, өзүңөргө бир карагыла. Бүгүн телевиденияларга чыгып алып сүйлөп аткан мынау мээрин бокс кылып алган, мындай кылып, анан мындай кылып. Мынау помада, шпаклёвка төрт кабат ак келген да, акталган. Бар жок фальшивый да. А мага чындык эркек керек деп коет. Сураганда эмне сурайт? 5000 доллар зарплатасы болуш керек, бир гелик бериш керек, квартирага, махырга квартира бериш керек, Дубайга алып барыш керек, аяка алып барыш керек, бияка барыш керек. Шарттар өтө күчтүү. Бирок өзүңчү, ошондой гелиги бар, ошондой акчалуу, акылдуу балдарды карасаң, сендей кыздарды алар тоготпойт. Оозунда орбити гарс гарс, эки жака чайнап, мага ушундай эркек керек деп коет да. Бай адамдар айылдын жөнөкөй, татынакай, акылдуу кыздарын каалашат. Көптү көрүп койгон кыздан алыс болушат алар. Кээде андай кыздарга барат. Эмне максатта барат? Шайтан азгырып, напсын кандыруу үчүн эле барат, башка нерсе эмес.